Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 17 январь 2025 жыл. Мен сиздерге шаардан, ХБКдан сатыла турган 5 соток жер жөнүндө информация бермекчимин. Тегиз, пустой экен, кызыл китеби бар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, ХБКны билесиздер, Ак Тилектен, резиденциядан кем калышпайт. Айтайын дегеним, суу, свет, газ, канализация баардыгы центральный. Мына отоплениянын трубалары да ушул жерден өткөн. Сонун жерде, тынч жерде. Үйлөр толтура, беш кошкон эл. Местный эч ким деле жок, кыжылат болбоңуздар. Анан жалаң байлар жашайт. 98% мындай эки этаж үйлөр. Келип өзүңүздөр дагы таң каласыздар. Ушундай байлар жашайт экен депчи. Демек, ушундай сонун жерден жер издеп жүргөндөр көп. Байлардын катарына кошулам, байлардын тизмесине кошулам, байларга кошуна болом деп сонун жерден жер издегендер көп. Аны билет баары эле. Демек, ушул жерден жер сатууга чыгып атат. Азыр көргөзүп берем. Мен турган жер, туугандар, бул ХБК. Касымбеков көчөсүнүн боюнда турам. Жаман ызы экен бул жерчи. Мына светофор, а? Мына жерде Жунда деген заправка бар. Ориентирде мына Азия супермаркетин алсаңыздар болот. МК Гранд. Нар жагында Эл базар ачылган, паспорт стол бар. Демек, ошо гипермаркет Фрунзе, паспорт столдон эле мына ичкериге эле 300 метрдей кирип барсаңыздар, Жаңы конуш. Ошол Жаңы конуштун төртүнчү көчөсүндө сатылуучу жерибиз жайгашкан. Бара бериңиздер, жаман ызы экен бул жерчи. Микрофонду дагы үйдө унутуп калыпмын. Достор, келүү жолун түшүндүргөнчө сатыла турган жер участкада келип калдым. Мен көрсөткөн көчө менен эле сиздер түп түз кирип келе бересиздер. Мына жакта катар катар эки этаж үйлөр бар экен. Дальше кетсеңиздер, ал жакта дагы үйлөр бар и жанагындай цех, ишканалар дагы бар ал жактачы. Ох, алхамдулилля, кечиресиздер. Ушундай суук болуп атса дагы, кар жаап атса дагы заказдар тартып жүрөбүз дем албастан. Баары сиздер үчүн, туугандар. Ушул жерден эле сиздер оңго бурулган көчө, мына түз кирсеңиздер, ал жакта үйлөр толтура. Мына көрүп атасыздарбы? Ушул көчөнүн эле мына сол тарабында жер участок сатыкка чыгып атат. Бул жакта мына забор менен тосулган 5 соток жер, туугандар. Кызыл китеби бар, срочно сатыкка чыгып атат. Ээсинин номерин экранга жазып коем, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Коммуникация боюнча айта турган болсок, бул жакта азыр суу бар, свет бар, прожекторлор коюлган, центральный канализация дагы бар и газ дагы бар. Мындайча айтканда, баардык эле коммуникациялары бар. Локация жакшы, сонун жерде. Беш кошкон эл, могул жакта үйлөр толтура, кийин келип көрүп кетсеңиздер дагы болот. Пустой участоктор деле бул жакта саналуу эле калган. Андыктан жер издеп жүргөн болсоңуздар, колдон чыгарбай аракетти кылып алыңыздар. Бул жак кошунаңыздардын жери болот, 5 соток. Бул сатылбайт. А могул жер участок сатыкка чыгып атат, туугандар. 5 соток, кызыл китептүү, баардыгы жакшы. Караңыздар, киргенде эле мына биринчи участок болуп калат. Лайктан басып, тууган, урук, дос жар, группа, бүт бар тарапка жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Вариант обмен жолдоруна келе турган болсок, ал жагын ээси менен сүйлөшүңүздөр өзүңүздөр. Балким, квартирага да, балким, башка нерсеге алмашканга макул болуп калат. Мына, көрдүңүздөр, а, 5 соток. Баасы канча дей турган болсоңуздар, баасын дагы экранга жазганмын. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбай аракетти кылыңыздар.